чын эле бир тууганыңыз ошондой дарыларды алып келип алып катып коюп анан кымбат саткандардын арасында дагы ошо сиздин бир тууганыңыз барбы, аптеканы иштеткен бир тууганыңыз? Кожоктоев Нурбек Жапыкеевич деген менин папамдын бир тууган иниси Фармамир Элай деген компаниясы бар да, Элай деген. А сиз жанагы дары издеп жүрөм, жубайым ооруп калып дегенде ошо бир тууганыңызга кайрылып, ай ушу эл деле мендей болуп кыйналып атат, арзаныраак бер деп айткан жоксузбу? Айттык, анан мен андан сураган эле жокмун, барып эле аптекадан бир 30-40 аптека издедик. Эртеси күндө бир 30-40 аптека издеп таптык иши болуп. Булар эми буларга акча болсо эле болду да. Мындай айтайын, бир тууган болсо да айтыш керек мына чындыкта. Акча болсо эле болду да. Булар өтө бай адамдар. Элай деген компания, Байкен компаниясы ушул Кыргызстанга 60-70% дарын ушулар киргизишет. Анткени бүт жерде дистрибьютор болуп алышкан. Булардан нееманалар, анан дагы Бабановдун эмеси бар, компаниясы бар. Ушу дары алып келген. Анан Акаевдин күйөө баласын, Асанкул Акаевдин күйөө баласы бар. Айтпадымбы? Кадырбаев Жолдош деп. Ошол лекарь, фарм сервис дегенде дагы эле ошолор эле да, кыскасы айтайынчы. Ушулар бир тууган болсо да жооп бериш керек. Мен эме кылбайм. Мисалы бир тууганым эле өзүнүн аялын өлүп калыштады. Чындыгында буларды мен эме кылбайм.